Көрүү катынайынан чет өлкөгө жумуш издеп кеткен калктын жумушка жарамдуу катмарынын саны күн сайын өсүп барат. Чет өлкөнү көздөй аккан мигранттардын жоон тобун токтотууга мамлекеттин чама чаркы жетпей жатат. Башка өлкөнүн жарандыгын алып, күчүрмөн эмгек кылып, бизнесте ийгилик жараткан жарандарыбыз дагы миң деп саналат. Бирок чет өлкөнүн жарандыгын алган мекендештердин өз киндик кан тамган жерине келип, ишкердик жүргүзүүсүнө мыйзам чегинде тоскоолдуктар көп. Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев дал ошол башка өлкөнүн жарандыгын алган, жүрөгү Кыргызстан деп соккон атуулдарга өз мекенинде ишкердик жүргүзүүсүнө шарт түзгөн мыйзам долбоорун сунуштаган. Шайлоочулар менен жолукканда, өзгөчө мигранттар менен жолукканда алар айтып атат: Россияга келгенибизге 6-7 жыл болду, балдарыбыз окуп бул жерде чоңоюп атат, алар да төрөлүштү, граждандуулук алды, бирок ушул мекен үчүн жашап жүрөбүз, тапканыбыздын баарын Кыргызстанга ташып барып атабыз. Кийин пенсияга чыкканда да барсак деген оюбуз бар деп ойлорун айтып атат да. Бирок биз бөтөн болуп калыптырбыз. Барып жер алып, айыл чарба багытындагы жер алып, дыйканчылык кылайын десек, сен чет элдиксин деп жер сатып алганга укугум жок экен дейт. Ошондуктан биз айыл чарба багытындагы жерлерди башкаруу мыйзамына ушул өзгөртүүлөрдү мисалы киргизип атабыз. Мындай деген: Кыргызстандын мурунку граждандары жана башка мамлекеттин граждандуулугу бар Кыргызстандын граждандары айыл чарба багытындагы жерди сатып алса болот деген норма кирип атат. Кыргызстандын сыртында жүргөн адамдар айыл чарба багытындагы эмес, башка категориядагы жерди сатып алганга дагы укугу жок экен. Алар Россиядан иштеп акча таап келип, мына угуп атасыңар, бирөө завод куруп таш тилип атат дейт, дагы бирөө бир нерсе чыгарып атат дейт. Россиядан байланыштарды түзүп келип, кайра иштетүүчү заводдорду куруп, бул жердеги дыйкандардын продукцияларын иштетип, ошол эски тааныштарын пайдаланып, тиги Россияга алып барып сбыт эткенге, мындай сатып келгенге мүмкүнчүлүгү бар адамдар келиптир. Бирок алар жер алып, завод кашар сатып алганга дагы тиги укугу жок экен. Үй сатып алганга дагы урматтуу депутаттар укугу жок. Ал үчүн атайын комиссиядан өтүп ошол алыш керек. Бирок Өмүрбек Текебаевдин бул аракети саясий кызганычка кептелди. Атамбаев башкарган бийлик мыйзам долбооруна караманча каршы туруп, президенттик аппарат аркылуу парламенттеги депутаттардын көпчүлүгүн, өкмөт мүчөлөрүн мыйзамга каршы тукуруп, колдоо таппай калган. А сиз кимди представлять этесиз бул жерде? Жок. Урматтуу депутаттар, урматтуу эл, Атамбаев президент Кыргызстан, Россияда жүргөн кыргыздардын келип жер алышына, алар ал жакта иштеп көр турмуштун улам Россиянын граждандуулугун алса, бул жердеги жерин алып коелук деген ойду кармагандыгын мен туура эмес деп эсептейм. Президенттин экономикалык социалдык маселелерге мындай одоно түрдө аралашууга укугу дагы жок. Сиз эмне үчүн өкмөттүн тиги сунуштарын тиги сиз айтып отурасыз? Өкмөт эмне үчүн өзү айтпайт? Мен өкмөттүн башчысы менен да, орун басарлары менен да сүйлөштүм. Баары муну колдоого аргасыз болушту. Аталган мыйзам долбоору колдоо тапса, миңдеген мекендештердин социалдык абалына гана эмес, Кыргызстандын экономикасынын өнүгүшүнө дагы чоң таасирин бермек. Чет өлкөдө бизнес жүргүзгөн мекендештер киндик кан тамган жеринде ишкердик жүргүзүп, миңдеген жумуш орду түзүлмөк. Өмүрбек Текебаевдин 5 жыл мурда сунуштаган мыйзам долбоору азыр Казакстанда көтөрүлүп жатат. Мисалы биздин кичинекей гана мамлекет го, көрүшү кыргыз мамлекети, сонун Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев мындай заң жобасын киргизип, жогорку кеңестен өткүзүп, Атамбаев кол коймой койду. Өзү айтат, ал кызганды дейт. Экөөнүндө бир-бири менен оппонент болду го. Онда булай: Кыргызстандан тәуелсиздик жылдарында миллионга жакын кыргыз чет элге кетип калды. Сонун көбүрө Сиге кетти, Кореяга кетти. Олар жумуштун бабына окууга байланыштуу сол элдердин азаматтарын алды. А Текебаевдин заңында булай айтат. Ол кыс айтат, биз сол Казакстан, Кыргызстанда туулуп кеткен кыргыз булама сол азаматтар улутуна карамай жерди сатып берейик деп отур алар. Кичинекей мамлекет коркпой сатып берейик дейт. Себеби олар ол жактан барып мынау экономикалык әріптестер тапты дейт.
көше сыпырып жүріп, олигархтарға айналғандар да бар дейді. Олар келіп біздегі жерді сатып алғандағы өнімін апарғандағы үлкен нарыққа шығарсын дейді. Яғни бұл бір инвестиция тартудың көзі ретінде. Тартудың ең үлкен жолы көзі. Олар сатып береміз деп отыр. Басы бүтін сатып. Жоқ, бізге былай. Бізге тек қана пайдалану, белгілі жылдан өтеді. Пайдалану құқығын беру деп отырсыз. Мен содан бір пәлендей қауіп келеді деп ойламаймын. Өйткені оның тетіктері жасалады жаңағы. Бақылау тетіктері. Жақсы. Өмірбек Текебаев сунуштаган мыйзам долбоору Кыргызстан үчүн азырда актуалдуу. Атамекен парламенттик фракциясынын депутаттары Ош шаарында өткөн фракция жыйынында бул мыйзам долбоорун кайрадан күн тартибине киргизди. Бул демилге карапайым калк үчүн абдан пайдалуу экендигин өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү дагы белгиледи. Дүйнө боюнча жүрөт кыргыздар. Анан кыргыздын кандай айтсам, элдери бар го, сагынганда келесиң. Алатоону көргөн дегендей, Таянар тоосу Алатоо да Кыргызстан да. Ошондуктан ар кандай маселе болот ал жерде проблема болуп калышы мүмкүн. Бизнеси менен ошондо келип ушул Кыргызстанга келгенде өзүнүн үйүнө келгендей болуп жүрсө жакшылык болмок. Анткени жанагы мекен картта айтып атканыбыз, ушул жака жайкы мезгилде отпускага келгенде дагы учетко туруу маселеси, дагы бир маселелери бар. Анан ушул оформление болуп атканда дагы жасап эле атышат оформлениясында эле бирөөгө тууганына тиги буга кичине бир бюрократический волокиталары бар да. Ошондойлорду жокко чыгарып эле ушундай түз эле уруксат берсе болот го деген оюм бар жеке менин. Эми сиз дагы өзүңүздүн коллегалар менен сүйлөшсөңүздөр колдоп берсе мүмкүн бул жерде жанагы сиз туура белгилеп кеттиңиз коңшу мамлекеттер деп жанагы коопсуздук маселеси боюнча кичине кооптонуу болушу мүмкүн мамлекет тарабынан өкмөт тарабынан. Бирок Россия Федерациясында 500-600 миң киши жүрөт деп атабыз биздин жарандар. Аларга коюп берсек, бул дагы экономикабызга болгон дагы кошумча инвестицияларды тапканга мүмкүнчүлүк берет да. Анткени ошол жерди келип сатып алып, ошол жерге бизнес кылышы мүмкүн. Биз азыр ойлоп атабыз турак жай эле деп. Мүмкүн бизнес кылышы мүмкүн, завод, фабрикаларды куруп калышы мүмкүн. Ошого дагы шарт түзгөнгө жакшы шарт түзөт деген оюм бар да.